Радио Манас. Жаңы күн бул, жаңы адамдар. Жаңы адамдар, жаңы адамдар, урматтуу угармандарыбыз, дагы бир жолу кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен дейли. Амансыздарбы? Жеке эле бизди угуп тим болбосоң, бизди көрүүгө дагы мүмкүнчүлүктөр бар экендигин баса белгилейли. Facebook-тагы жана YouTube-тагы Медиа Манас деген биздин баракчабызда, каналыбызда биз азыркы эфирибизди түз алып берип баштадык. Бул жаңы күн радио долбоору 27 ноябрдагы чыгарылыш. Келиңиздер, биз ар күнү программабыздын экинчи саатында кызыктуу конокторду чакырып, алар менен маектерди куруп, бир өзгөчө бир өткөргөнгө аракет жасайбыз. Бүгүнкү биздин эфирибиз өзгөчө болот деп айтсам, анда жаңылышпайм. Анткени жоктон бар кылган, бардан баарын кылган деп ар дайым айтып келем. Сыйкырчылык өнөрүнө качандыр бир убакта кызыктыңыз беле, көрдүңүз беле, көрбөгөн болсоңуздар, анда биздин каналга жакыныраак отуруңуздар, биздин уктуруубузду угуп жана көрсөңүздөр дагы болот. Сөзсүз түрдө кызыктуу баардыгы алдыда деп ишендирип айтып кетели. Эфир алып бараткандар Шайрзат жана мен Жылдызбек, ал эми бүгүн биздин конокторубузду тааныштыра кетели. Учурда Кыргызстанда, өзгөчө Бишкек калаасында 2 декабрга чейинки аралыкта улуттук циркта афро цирк жүрүп жаткан учуру, мына ошол афро цирк командасын жетектеп келген, буга чейин дагы Кыргызстанга келип, мына так эле ушул төрүбүздүн коногу боло отурган Кыргызстандагы бирден бир күчтүү Өмүрбек Молдокматовдун жеке концертине катышып кеткен Эндрю Симиу Литоро мырза жана мына ушул жеке Орто Азия деп айтсам анда жаңылып калам, ошол Евразияда өзүнүн бир ысымы бар кыргыздын бир жигити, Кореяга барабы, Кенияга барабы, ошо өзүнүн өнөрү аркылуу өнөрлөштөрү сыйлап тосуп алган Өмүрбек Молдокматов бизде конокто. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Саламатсыңарбы? Аябай мактап койду окшойт. Алдыңкы бир 40 мүнөттөй убакыт сиздер үчүн чегеленип бөлүнүп берилди. Кош келдиңиздер. Эмне кылып атасыздар? Жүзүңүзгө караганда аябай уюштуруу иштери менен чуркап бир уктабай калган сыяктуусуз дегендей. Ошол жөнүндө бир афро цирк идеясы кайдан келди? Качандан бери Кыргызстанда, Бишкекте коюлуп атат? Баса урматтуу радио кугармандар, 705-00-1029 сандарына WhatsApp-тан кыстакы кыктуу суроого ушул циркка биз чакырууга кагаз кармакчыбыз. Келиңиз, мен узатайынчы деп, анда эмесе сөз кезеги сизде. Эми негизи бул өткөндө баягы жазында иллюзионисттерди чогултуп баттык беле. Ошондон кийин эмдирүү өзүнүн эмесине, өлкөсүнө кеткенден эле эми Кыргызстан жаап калды, кайра чакырчыбы, жумуш эми баягы келим келипат Кыргызстанга дегендей кылып, анан көп кишилерден сурадым, бизде ушундай африканцтер келген цирк болду беле десем, болгон эмес дейт бизди, көбүнчө эле Россиядан келгендер деп. Анан ойлонуп отуруп баягы эле биздики ой биринчи ой келет, анан каражат табылбайт дегендей, каражат табылбай ойлонуп атып, анан Сабыр деген бир балага айттым, ушундай алып келбейлиби деп, сен акча болсо деп, анан ал хорошо, эки күн ойлонойюн деп анан айтты, акча таптым, алып келели деп. Ошол ойдон атын таппайбыз, эмне кыласыз, Африка Россия дейбизби? Анткени Африкадан баягы жаныбарларды алып келе албайбыз да, адамдардын артисттерин алып келген менен. Ошо менен ойлоно отуруп, анан бир мультфильм бар турбайбы, афро цирк деген, ошон үчүн афро цирк коюп койдук ошо ойдон. Канчасынан старт алды эле? 10 ноябрда баштаганбыз. Негизи обычно ровно бир ай болот да, 10 декабрда бүтүш керек эле. Баягы булардын визасына бир жылга, бир айга эле ачып берди. Ошондо учуп келип, анан даярланганга 4 жума коюп калдык. 2 декабрда уже заключительный, 1-2 декабрда коебуз, ушу мөмөтөт, 3-үндө уже учуп кетишет. Жакшы. Баягы Кыргызстандын эмнесин жактырып калыптыр көбүнчө сизге, эмнесин айтып атышат? Эме дейт, эми элдерибиз мындай добрый экен дейт, сүрөткө көп түшөт эмеспи, ошо сүрөткө көп түшүп атат деп аябай сүйүнүп, кандай десем, мен да сүйүнүштөм да, баягы мен буларды постоянно контроль кылып ала албайм да, кээ бирде өзүлөрү шаарга чыгып кетет, анан ушул көчөлөрдөн ар ким сүрөткө түшүп, буларды байкуштар сыйлап коет экен да баары элечи. Анан ойлойм, ии, Кыргызстан ушинтип эле сыйлап эле меймандос, э меймандос болтубуз, күчөп эле бизди баягы Кыргызстан глубина душасында баарыбир биз баарыбир добрыйбыз да, только мындай снаружи алганда кээ бирде жини келип турганда кайрылбаш керек. А так негизи ар бир ак көңүлүбүздө, ак көңүлүбүз, ар бир түбүбүздө бизде ак көңүлдүк ар бир кыргызыбызда бар да. Ушинтип ар дайым келген конокторубузга ак көңүлүбүздү көрсөтүп туралы. Өткөндө мен мисалы үчүн
болгон үлүзэстер чыкканда мартта ошондо эме болгон да баягы алар да аябай сүйүнүп кетишкен аябай ыймандос экенсиңер деп анан бияктан көбүнчө баягы досторум бар тамашалардын баарын аябай жакшы сыйлап берди баягы жүрөктө аябай ыраазымын булар аябай ыраазы болуп кетишкен ошол бойдон азыр келип азыр деле баягы жүрүшөт анан дальнейшем дагы эми кетсек азыр анан кийин да чакырасың деп ниет кылып атышат анан көрөбүз дедим ошо эметсе баягы тойлорго биле эметкенде вариант кылып чакырып көрөсүңбү деп айтат анан азыр көрөбүз деп койдум да булар менен кандай байланышта кандай достукта болуп калдыңыз деле жеке эле кения эмес мисалы жаңылбасам кореядан чакырдыңыз кытайдан чакырдыңыз россияны коем айтпай эле коелу эң биринчи бул баягы эки өзүм идея келген ошондо казакстандын фокуснеги өзбекстандын фокусниктерин чогулуп турабыз анан айткам ушундай кыргызстанда лучший илизенстерди өткөрөлү деп ошондо эки жыл мурун давай баарыбыз даярланалы эми бул чоң проект бир жыл аз болуп калат депчи ошодон даярланып анан мартта өткөрбөдүкпү калгандар менен инстаграмынан жазып эле ушундай мен анан алар деле баягы жазганынан сразу ютубтан карайт экен эмне болгон эме деп анан ошол бойдон баары эле достошуп азыр буюрса эме деп коет го 100 сом болгончу 100 дозуң болсун дегенде эмеки көбүнчөсү улам көп улам көп өлкөлөрдө болот мындан тажикстанда эле жок болчу мына азыр тажикстандан чакырып койдук эле ал жактан да жана аюу менен ойногон дестровщик тажикстандан ал менен дос болуп алдык эми буюрса тажикстанда да үй бар деп коебу аларды конокко чакырып атат ошондо ар бир өлкөдөн досторум бар ошондо мындай деп айтат го ар бир үйдөн үй бул үйүң болгончо ошо ар бир өлкөдөн коногуң болсо ошонун үйүнө барсаң ал сенин үйүң болот дегендей жылуу тамагы менен ошондой эле кудайым буюрса ошондой досторум болуп атат сүйүнүчтөмүн ошондой эле баягы кыргыз элибиздин эң биринчи очередь эмеси болуп атпайбы биздики сый урматты болуп атпайбы ошондой эле биз келген конокторду сыйлап алсак бизди эртеңки күнү алар сыйлап алат ооба ортодогу карым катыш достук деген бекем боло берсе эки инсандын достугу эки элдин достугунан дагы бекем деп турат эмеспи ооба ошондой да ошондойбуз күчөп эле турсун деп ойлойм кызыктуу суроо узатыңыздар ардактуу радио каармандар жана бизди көрүүчүлөр 705-00-1029 сандарына ватсаптан кызыктуу суроо узатсаңыздар балким өзүңүзгөчө өмүрбек мырзанын таң калтырган суроо сизди афроциркка алып барып калышы мүмкүн же болбосо азыр фейсбукта дагы биздин түз эфирибиз чыгып жаткан чагы так ошонун астына дагы жазып койсоңуздар ооба комментарий катары суроолорду узатсаңыздар болот анда досуңузду баягы тим отургузуп койбой жакшы өнөрүн көрсөтсөлү сиз болсо аны бир кичине бир комментарий кылып айтып айтып турсаңыз азыр мындай кылат азыр мындай кылат деп хорошо азыр эндирүү оюн көрсөтүп берген экенсиң ю мэжикшин ю эме өзү кениядан келген там тоже микрофонду берип кадимки эле кыргызстанга келип биздин досубуз кыргыздын моундай бир сандыкчасын таап алыптыр болгондо дагы бешик тойго барып алган окшойт кыязы мындай бир бешик той деген жазуусу да бар экен өткөндө сен тамада болгондо чакырбадың беле ошо конокко эмеге берилген бул ошол жерден алган экен ошол жерден алган анда карта менен көрсөтөт көрүнөт жакшылап карайлы ловкость трюк да испик инглиш чики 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 okay I want you to choose one pack this or this red pack red pack red pack why you can speak in I like red color you like red color red color okay let's see red color кызылбы же көкпү деп сурады менден мен болсо кызыл дедим эмне себептен кызыл дейм кызылды сүйөм дедим кызыл жагат мага дедим да beautiful yeah very good okay типа картада көрсөтүп атат баары окшош эмес ар кандайбы деп көрүп алгам баары окшош эмес экен yes different color blue бирөө көк бирөө кызыл болуп турат менин кесиптешиме да көрсөтүп тургула көрүп атабызбы аябай тарынчак ал кыз shuffle shuffle yes shuffle this shuffle shuffle like this аралаштырып
бастырып, азыр Жылызбек бастырып, азыр Жылызбекке кызылын таап эткен да. Жок, жок, азыр карап тур, баардык кыз болуп калышат кыяз. Now I want you to help me. Yeah? I do this. You say stop. Okay. Okay. Азыр мында аралаштырып тартып келатып, мен токто деген жерден токто деп, токтоп калышым керек деген белгини берет. Okay. Okay. Stop. Take that. Don't show me. Don't show me. Put it down. Акрын көрөс кочмо да. Okay, it's more straight. Stop. Yeah? Stop. Don't show me. Next one. Блюка карта айнаганы калды го деп кой. Stop. Биз карта айнаганы калдык. Көрдүм. Ооба да. Марада турган нерсе бир квартира, борбор калабыз. Депутат болду экен азыр. Stop in. Don't show me. Okay. Okay. Beautiful, yeah? Now, we are going to shuffle these two. Мен төрт картаны алдым. Okay. We are going to do this. Калган болсо, кутуга салганда токшойт. Араластырып алат. Тагы да болсо араластырып аткан чагы. Бизде бүгүн конокто кениялык белгилүү сыйкырчы, көз боямочу, иллюзионист. Эндрю Симиу Литоро мырза бар, Өмүрбек мырза менен бирге. Азыр карта аркылуу бизге бир сыйкыр көрсөтүп аткан учур. I want you to the camera. To the camera one by one. Okay. One moment. May feel this way. Ар жакты карап турай дейт. Мага гана гана көргөзсүн. And then after you take one you put inside and shuffle. Okay. Okay. Азыр карталарды бирден көрсөтүп мен карабай турам дейт. Камерага көрсөтүп, анан бараларына салып аралаштыр дейт. Мына биринчи карта. Көрсөтүп аткан чагыбыз. Экинчи карта. Сөйлөп картасын. Экинчи карта. Карага түскөн ий. Үчүнчү карта чарбалы. Курсу түшүнбөйт да. Анан акыркы картабыз калды. Чыр. Он чыр. Буларды болсо арасына аралаштыр дейт. Мынакей көктүн, көк калатка, көк кутунун ичине арасына мен азыр аралаштырып салган экен. Көк түстөгү карталардын арасына сырты көк болгон. Мисалы аралаштырып ар кайсы жерине салайын. Эмне кылат болду экен? Табат болду экен. Адашпайт болду экен. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Аралаштырып атам. Ал аралыкта Эндрю мырза болсо нары карап турат. Тыкырапчытке келген жок, бирок Өмүрбек мырза мунун сырын билет болуш керек. Аябай окшош Жылдызбек эмне эле жүдөп атат деп ойлоп аралаштырдым. Аркасында көзү барго деп. Иа. Аркасында көзү барго деп. Аркасында көзү барго капырай карашым. Мен мынакей аралаштырып атам, көрөт атасыздар э, урматтуу көрүүчүлөр, YouTube түйүүчүлөр жана радио угармандар. Өмүрбектин түз эфирине дагы Ошол учурда. Окей, okay, I finish. Finish. Окей. Окей, now. I take this. I put in red box. Кызыл карт. Мен аралаштырган көк картанын баарын this box. So everything, ойлоп тур, ойлоп тур. Кечке ойло Жылызбек. I want you to think of all the numbers, okay? Four numbers. You remember the four numbers you chose, right? Yes, yes, yes. Okay, look. I remember the time. Мына мына карап турла. Азыр ичинде салып аралаштырып атат мындай мындай кылып. А бизде болсо карталарды эстеп калгансың да, Шарзат. Экөөнү эстеп калгам. Мэса. Кашын тапты. Кудай сактай бер. Биздин карталардын бардыгы Шарзат. Тескерисин отурганда так ошол жерге чыгып калды. Мына кара. Мына кара. Сен алып, мен бияктан көрдүм Жылызбек биздин ондайын. Үстүндө барбы онлайн? Жок, мындай. Бияктан көрөтөм мен. Мындай көрө алган, бай алган. Азыр эле мынакей урматтуу угармандар жана көрүүчүлөр, биздин карталар тескерисинен салды дагы оодарганда баардыгы тең тескерисинен болуп бияк бетке чыгып калды. Эмне дейбиз биз? Бул шумдукка таң калган болсок бир кол чаап коёк. Very good. Мындай болуп чыгып калды да.
бардыгы аркыбеттен ал эми мен тандаган төрт карта мынакей жокер бар болчу, он чырым, анан туз чырымды экинчи тандагам, андан кийин дама каргат деп дама кыштым чыккан, анан бастасам да. Жылдызбек, кайсы тилде сүйлөп атасың? Момун дама бар болчу, карга туз бар болчу, каргоон бар болчу, анан бирөөсү мен эстелип. Каргоон эмес, он чырым бар эле. Он чырым ба? Төрт карта тескерисинен болуп арасында чыгып калды. Very good. Карталар да сүйлөйт го мун Жылдызбек. Карталар да сүйлөйт экен. Мунасага. Мунасага. Топанча. How long time magic? Magic. Now let's say maybe 15 years. 15 жылдан бери алектен кетет. From beginning practice until to starting do show, yeah, 15 the 15 жылдан бери алектен келе. Алектен келем дейт бул нерсе менен. How old are you? I'm 32. 32. 32. 32 жашта болсо ошондо 15 жашында эле 15 жашынан баштап калды да. Ош базарында э? Оо, үйрөнүптүр да көрсө. Кениянын ош базарында элди карта менен таң калтырып баштаган. Жок, үйрөнүптүр да ошол жактанчы. Very good people деп. Жакшы досторду тааптырсыз. Буюрса жанагы айызыңыз айтмакчы, Кениядан бир үй сатып алганча бир дос тапкан экенсиз. Буюрса ал жерде дагы бир үйүңүз бар. Өмүрбек мырза, анан келген элдер кандай кабыл алышууда, таң калышууда? Баягы уруксат болсо мага тиги лэптопту узатып коесузбу? Үзүп туруп эле ошол күнү. Эмне? Мен сиздерге келген суроолор болсо карап турайын. Элдер кандай кабыл алууда? Циркка келгендер, кеткендер? Бирде көбүнчөсү баягы этно деген азыр мода болуп атпайбы бизде. Этно Африканын эмесин көрсөтүп атат, культурасын башталганда. Анан баягы өзүнүн национальный улуттук номерлерин көрсөтүп берип атат. Буга чейинки келген цирктерден бизден өзгөчөлүгүнө айырмаланганы ошо эмеде да, этнада ошо африканын өзүнүн культурасын көрсөткөндө. Көчмөндөр оюндан кийин баарыбыз көчмөн болуп кетиптирсиздерчи? Ооба, мен да быйыл катышпадым ошондон кийин. Жакшы ой экен. Кызыктуу суроо узатыңыздар. Бизде бир эмес, мына эки билет катарынан ойноп жаткан учур экен. 1 декабрда боло турган дагы биз концертибиз бар, билесиздер. Кыргыз казак достугу деген Адилет Азимов аттуу ырчы жигит өзүнүн Казакстандагы Алар деген группасы, группаны достору катары чакырып жаткан учуру. Бул үчүнчү ирет уюштурулуп жаткан Кыргыз казак достугу долбоорунун жетегинде Адилет мырза концерт коет. Мына ошол Адилет мырзанын кайсы бир клибинде клип тартып жаткан учурда бир кызы руль баш каармандагы кызы Lexus машинени дубалды сүзүп токтото албай талкалап койгон. Ошол кайсыл клип деген суроону узатканбыз. Эгерде кимде ким жообун билсе бизге 0705001029 сандарына жоопту узатып жибериңиздер. Эгерде туура табылган болсо биз ошол концертке чакыруу кагазы кармакчыбыз. Андан сырткары мына 10 ноябрдан старт алып 2 декабрга чейинки аралыкта Кыргыз улуттук циркинде афро цирк жүрүп жаткан учуру мына ошол өкүлдөр бүгүн бизде конокто. Уюштуруучу Өмүрбек Молдокматов жана Кениядан бери делегацияны жетектеп келген Эндрю Симиу Литоро мырза бизде конокто. Экөө тең өз чөлкөмдөрүндө белгилүү иллюзионисттер, сыйкырчылар. Өмүрбек мырза, сизге суроо бар экен. Салам Манас радиосу, Өмүрбек байке, кандайсыз? Ишиңизге ийгилик, талантыңызга чоң таазим. Ардайым кыргыз элине таанила бериңиз. Менин сизге суроом дейт таптакыр. Сиздин кандай десем чыгармачылыгыңызга же башкага байланыштуу эмес, кызыктырган суроо ушундай көрүнөт. Балаңыз, биринчи балаңыз төрөлгөндө апа деп айтканбы же ата деп тили чыкканбы дейт. 0718 деген сандар менен аяктаган угармыз. Эсимде жок, мен даже көмүр болуп турмун. Деп ыйлачу бирок такмын. Мен Кореяда жүрүп, Кенияда жүрүп балдарым кантип чоңойгонун деле билбей калдым дебейсиби? Эмеке эсимде жок, баягы көбүнчө эле баягы жумуштар менен бир маалда эгерде илком келсе көбүнчө биз жаңы номерлер жаратылдын алдында болгондо балдарды даже карабай эле калабыз дегендей да. А негизи ойлойм мен могу жакшылап дагы баарын тургузуп коюп анан семьяга көбүрөөк бураммы деген оюм да бар. А так азыр кичине көп ушуга чейин көп бурулбай эле калып атат да.
Ошо тилине ишим жакшылык бүгүн бурган аракет кылабыз. Жаңы номер демекчи, ушул жаңы бир көрсөтүүнү даярдаш үчүн канча убакыт алат сизден? Кандай чыгармачыл изденүүлөр талап кылат? Эргүү каяктан келет? Каяктан келет эргүү? Кантип чындап эле ушундай нерсени жаратасыздар? Бул эми кылдат даярдыктарды талап кылат экендигин билебиз. Ооба, көптөгөн биринчиден ой келиш керек, кандай номер кылам. Экинчиден ошол номерди ишке ашырып, анан акырындан көрөсүң элге көрсөтүпчү кандай жакшы өтөбү. Мисалы үчүн жөнөкөй эле номерлерди бизден Европадан же болбосо Америкадагы жөнөкөй эле керек болсо Кытайдагы фокусниктер көрсөтсө эли бөлөкчө кабыл алат. Аябай ошол эле номерди алып биз Кыргызстанга келип Кыргызстанга көрсөтсөк биздин эл туура эмес кабыл алып коюшу мүмкүн да. Туура эмес дегенде кандай? Жакпай коюшу мүмкүн ал номер. Биз деген эрке калкпыз да, ошон үчүн болот. Жок, андан эмес. Баягы ой жүгүртүүбүз эки башка болуп калгандан да улам болушу мүмкүн. Эки башка. Биздин адамдарыбыз менен аякта адамдардын айырмасы бар да. Ооба, ошон үчүн биздики баягы кандай деп айтсам, жактан жөнөкөй эле бир фокус көрсөтүп койсоң, мисалы үчүн эли аябай кубанып тим жыргап жатып калат да. Бизгине попробуй ушундай жөнөкөй номер көрсөтсөң. Тиги керек болсо элементарный жерде байкатып кылып койсоң атайынчы, мисалы үчүн кээ бирөөнүн номерин атайын байкаса, ай ушу да болобу деп ушундай сразу мындай жини келип кеткен сыяктуу болуп кетчүмүн. Сын көзү карашкан. А тияктан андай кылып көрсөтсөң каткырып күлөт эми бул баягы оюнда депчи. Мисалы үчүн бул фокус деген бул искусство да. Ошо искусствону экен баары түшүнөт да. Анан мен могу канча иштеп жүрүп мен ойлогом Россия көптөгөн фокусниктер бар, көптөгөн китептер чыккан Россиядан. Булар көз карашы бөлөкчө го деп ар дайым ойлоп жүргөм. Анан могу былтыр барып келгенден кийин алардыкы аябай эли баягы Европадан дагыдай эмес, но андан ошондон кичине ылдыйраак болсо да аябай кол чаап ар бир эметип эли кичине бөлөкчөрөөк экен да. Колдоп жакшы тосулушат экен да. Биздики могу айыл жергелери кичине ушундай колдоп сүйүнүп эметет. Шаардыктан кичине оорураак да шаардын эли. Ошо эрке көрөрмөнбүз деп атпайбызбы э жыныбек? Биздин табитибизди табыш кичине оорураак болгон. Анда эмесе эмкиде сиздин циркке барганда алаканыбыз ысык чакта олчоп алып жакшы кабыл алганга аракет кылалы, үйрөнөлү. Манас радиосу эфириңиздер абдан сонун дейт, салам айтып атат кабарманыбыз Эмирбек байке жана Эндрий мырза дейт. Сиздерге менде суроо төмөндөгүдөй: биринчи орунга эмнени коесуздар, үй бүлөңүздөрдүбү же карьераныбы дейт. Баягы үй бүлөнү койгон үчүн баары ошон үчүн аялыбыз балдарыбыз бар да эрде аларды койбосок аялыбыз да жок болмок дегендей коебуз, но көңүл бурулбай калат деген вопрос да. Баягы биз мен эң биринчи мага чоң атам үйрөткөн бул фокусту. Анан мен кадимкидей эле мисалы үчүн кыргызтай болуп эле чоңойгом да, и ар дайым карасам эле телевизордон Россиядан келген чет өлкөдөгү фокустерди көрсөтөт, Кыргызстандын фокусун көрсөтпөйт да. А эмне үчүн Кыргызстандыкын көрсөтпөйт дегендей кылып Кыргызстандан карасам жакшы фокустер бизден Россия менен тең алышкан, мындайча айтканда. Ошол эле кошуна өлкөлөрдөн Казакстан, Өзбекстандар менен тең алышкан фокустер жок экен ошол маалда. Анан ошол маалда мен аябай намыстанып, аябай жакшы номерлер жасап ошол эле убакта окуп, анан өздөштүрөм деп Кореяга бардым, Кореяга иштеп аттым, окуп аттым дегендей. Кытайга бардым, ошентип өздөштүрүп, анан келип мындайча айтканда кошуна өлкөлөрдөн алдыга чыгып алдык деп койсок болот. Ошол эле маалда именно оор номерлерден жасап, анан баягы семьяма да рахмат ошону мен ошондой эмеде кетип баратканда мени колдоп колдоп турганына, и досторума ошо мени колдоп эмет турган. Эми бул бара бара ойлойм историяда баары бир калышы керек. Эмгегиңиз жерде калбайт дейсиз. Эмгекчи, анткени биз көп нерселерди айта беребиз го, тиги өлкөдөн арттабыз, бул өлкөдөн арттабыз деп, ошон үчүн хотя бы кошуна өлкөлөрдөн фокус боюнча алдабызбы деген ниет менен алдыга чыккам. Ошол ниетимди кулануда да атамын. Өзүм ученигим Аматур Молдахматовду үйрөткөм, андан кийин Өзбекстандан келген цирко студияны бүтүп келген Сияуш Имдатовду аны үйрөткөм. Азыр Россияда иштеп жүрөт, декабрда келет. Ошентип эми азыр Казакстандан эртең бүсү күнү Дайыр бала келген атат, жаңы үйрөнүп аткан фокусник бала экен, мени үйрөтчү деп. Анан алып аны да үйрөтөйүн деген оюм бар. Ошентип ар бир өлкөдөн, даже керек болсо кошуна өлкөлөрдөн ушундай жакшы учениктерди
Шакирттерди тарбиялатасыз. Кыргызстандан эмесмин, кошуна өлкөлөрдөн даже мен даярлайм да. Эмне оңой эле болот? Ооба. Мистер Эндрю. Жок. Эндрю мырзага да кайрылып сурап көрөлү. Magic is your job or your hobby? Hobby. It's my hobby and my job. And job and hobby? Do you have family? Yeah, I have three kids. Three children. Two daughters, one son. Эки кызы, бир уулу бар экен, үй бүлөсү да бар экен бул мырзанын. When job and career, family. First job and or I will say if without job you can't maintain family. Family. Мен үчүн үй бүлө аябай бийикте турат деп өзүнүн тилегин билдирип кетти. Өмүрбек мырза, убакыт деген аябай чаап кетип баратат, сиз дагы бирдеме көрсөтөсүзбү? Мен кара жашыктын ичинде көптөгөн эле номерлерим бар. Жаңы жыл келип атат, эң бир жүрөккө номерлерден башталган аракет кылайын, жүрөккө эле келип жатат. Мисалы үчүн анан кийин мындай көрсөтөбүз. Эгерде үйдөн ата энеңер газета алып келсе, свежий только окуй элек кезинде ушундай ороогула. Эгерде газета үйдө жок болуп калса, анда штораны кесип алгыла, ушундай эле тоолок кылып, жолсо сүрөттөрүн, жолсо сүрөт альбомдорду газета тапа койсоң бекер айттыңыз парданы кескиле деп. Анан кийин баланын баары парданы кесип балекет болбосо болду, качыгар курчуп болсун парданы кесип. Айтып коелу, эмне десе Өмүрбек ушундай фокус үйрөнгөн. Бир жолу кесесиңер парданы, эки жолу кесесиңер, үчүнчү үйрөнүп каласыңар, эч болбойт. Анан мындай кылып кесип туруп, анан астына жаңы жыл келип атпайбы, ошого үйрөп мыссага палаты э жаңы жылдык елка. Жакшы гүл экен. Үйгө барып коюп коесуз. Бир жерге эле коюп коеюн, жынысбек таарынат. Балатың кут болсун шаржек. Ай рахмат. Арасында акча түшүп калбасын, силер башкасын бирөөрүкине. Жакшы, эң сонун. Силер да суроо узатыңыздар. 705-00-1029 сандары иштеп жаткан учуру. Баягы биздин көбүнчө кызыккан эме оюн. Жылдызбек, сен жаңы акча болсо бересиң? Жылдызбекте акча болбойт го. Жок, азыр биз Манас университетинде картага өтүп кеткенбиз дегендейби? Жанында акча канча купюра болуш керек? Айырмасы жок. Өзүм мен мынчанчы деп айта албайм. 500 сом кетти. Эми карачы, эми бир жерине бурушу жок го. Үтүктөлгөн. Заводтон чыккан бойдон эле го бул. Таң атканча сүрөтүн тартып чыккан окшойт. Таң атканча сүрөтүн тарткан. Бул эң жөнөкөй фокус, муну мен айтат элем тиги инилерибизге, балдарыбызга эң оң жөнөкөй фокус. Муну мамаңар, папаңар утуп атканда кошелектен аласыңар, ушундай жаңы 500 сом же 5000 сом болсо деле боло берет. Ага, карап туруп ортосун, ручка аласыңар. Оңой эле бул номерди кылганчы. Эгерде болбосо эки үч жолу кайталасаңар оңой эле болуп калат. Массага эгерде бул номер болбой атса, эки үч жолу кайталасаңар, же болбосо доллары менен оңой эле. Анан жүрөк көтөрөт экен да. Тешилип кайра жамалып калды. Текшерип көрсөңөр болот. Мына кадимкидей бүп бүтүн, азыр эле ортосун бир тешип таштагандай болду эле баягы ушу акчамды. Анан кайра бүп бүтүн болуп калыптыр. Валютабызга жакшы көзгө эме кылалы. Ооба, Шаризат ийлейт жагынан келгенде баягы карап мындай көрсөтөбүз, карап турсаң эндир подержи дегенде как будто бул орусча билчү деп алып үйрөнүп калат окшойт. Анан кийин бириштирди. Мынакей кетти. Жылдызбек келбейт акчаң. Эми акча кетип баратат, көрүп атасыздар, акча агып баратат. Жок, мынакей жок эмес, турбайбы? Акча турат, сразу эле жок кылганды жакшы көрүшөт. Мынтип айтканда бардан жок болбойт, жоктон бар болбойт дегендей.
атайын платок, чтоб биягда биягда көрүнгөн. Жука жолу экенде жакшы көрүнүш. Анан бул жолукту сүп сүп деп үлөсө өзү пайда болот, бирок үйгө барганда. Беш жүз сом. Кайдасың? Берисе май, май мани. Эмне эмне деп атка бая? Кетти жылбек. Эмне деп айтыш керек негизи ушундайларда? Сим симди. Жок, ахалай махалай. Ахалай махалай деп. Ахалай. Эсил айтыр. Эмне жана эмне Казакстан берсеңиз? Гүлүмдү кайра алып алат экен. Жок, кичкене жерин алабыз. Бул баягы. А, өрттөгөн таспы. Кенеден келген ширинге окшойт. Күйүшү бөлөк чыдагендей. Мына сага күйдү дагы биздин акчабыз. Акчага жакшы жакшылап жазагыла деп эле айтам, айтам. Урушturбагыла деп. Биздин валютага аябай жакшы мамиле кылыш керек. Менен мунем эптеп обедке алып барып өтүп түшкү тамак кайдан тапкансың десе. Бул жөн акча эмес дейсиң. Жөн акча эмес, бул жоголуп кайра пайда болгон акча деп. Тиги дүйнөгө барып келген акча бул. Тиги дүйнөгө барып келген акча деп. Өмүрбек байке, азаматсыз, ар дайым Кыргызстандын атын чыгара бериңиз, биз сиз менен сыймыктанабыз деген суроосун узатып атат бир угарманыбыз. Анан суроо, азыркы убакта чоң атаңыз барбы дейт. Бар, чоң атам. Аты жөнүн айтып коюңуз. Аоскар Молдокматов. Чоң атам аябай кандай десем шаңдуу, азыркыга чейин дагы эле фокус көрсөтүп машыгат. Баягы эмне десем динамичный деген кандай болот, шайдоот жүрөт экен да. Шайдоот аябай күчтүү да эмоциясы. Мен да ойлойм, чоң атамдын возрастына барганда мен да ушундай шаңдуу жүрөм деп. Сурасаң канчатасың, ар дайым 39-тамын дейт. Чоң атам 39-та, мен 19-тамын. Эндирүүдөн чоң атаңыз ашып кетсе 5 жаш 6 жаш эле болобу? 2 жаш эле болобу дейт. Мен 19-тамын. 18-те болчумун, канча жылдан бери быйыл 19-ко чыктым. Yo African group. How person from Africa? First of all, my group is called Kalapala Acrobats from Kenya. Акробаттар. We are 6. 6, э? 2 girls. And 4 boys. 4 жигит экен, э? 2 жигит. Акробаттар келген экен, 7 киши экен деген айтты. Группасынын аты Палабая дедиби, ошо группасынын аты экен. Палабая. Палабая. Анан булар дагы скелет кандашы эмесинен там аэропортунан ошо жака келип атабыз деп, булар кичине перегруз болуптур да. Анан ошону ушундай Кыргызстан эме Кыргызстан деген турбайм, тиги Кыргызстанга бартабыз, желегин биздин культурабызды көрсөткөнү ушундай десе, анан перегрузун макул деп коюп коюптур. Баягы биздер эле кирге атканда бир жарым килограмм, бир килограммга чейин эметет да, могу Урумчудан Кытайдан келатканда даже бир килограмм өткөрбөйт экен да. Бир жолу ушундай болуп Урумчудан келатканда мен ошону алдып, анан тиги 2 килограмм эчтеме болуп калды, ошого аябай төлөйсүң депчи. Анан карасам че то кереги жок, бир оокаттарым бар экен Италия, ошолорду ырып салдым да өтүп кеткен. Мен кийип алдым экен деп айтып аткан экенсиң. Бизде дагы кадимки эле карамайдан анан жиптен мэжик да. Yeah, I like to use simple things. Simple. I show something here very beautiful. This souvenir. Souvenir, yes. Souvenir. Бизге сыйкыр көргөзөм деп жатат. Бул сувенирди койбайт. Ушул жашикти жакшылап карап турат окшойсуз. Азыр ушул микрофон сүртүлүп кетпейби бул? Жок, микрофон өрттөнбөйт го, могу эме турат го үстүндөгү. Калай. Калай. Ошол идиш ичине кирип кетет окшойт деп ойлоп калдым. Күйүп отуруп ширинкилерди коюп атат. Yes. Focus. This is new. I have never done it. Азыр эндирүү бул жаңы фокус окшойт, э? Коңуңузду алып коесузбу? Оператор байке.
Мынакей ортосун күйгүзө баштады. Ширенкелерди коюп алды. Кенияден келген ширенкелер күйүп атат. Сока. Бул кандай фокус болду экен? Мына көрө атасыздар. Кызбек наушниктер жазып койсун бир. Like this. Do like this your hands. Мен мындай номерди мен да көрүп турмун. Колун көрүп атасың. Окей. Колунда эчтеке жок. Ага, колунда эчтеке жок деди. Колун көрүп. Вакуумду кылдык. Колуңду бер. Коштошор колуң менен жылчы. Жаап тур дейт да, жаап турайын. Акалай, макалай. Калай махалай чыкалай. Ялат, мен колум менен жаап туратам. Бул жигит. Бул жигит болсо үйдөгү кишилер менен эме сүйлөштү азыр колуңа түкүрөт Жылдызбек. Төтүү көз тийбесин дейт. Мен колум деле касиеттүү болуп кетмей болду шат кыязы. Жок, эмне сезип атасың ал күнтүлүгү? Эчтеке сезген жокмун, тек гана үйлөп атам. Азыр болсо алгандан кийин ал. Оо, Кудай сактай көр. Мессага. Мессага. Мына колумда кадимкидей күкүрттүн күлү калды, тилинде да күкүрттүн күлү калды, бирок анын үстүн жапканбыз. Үстүн жапканбыз, колум менен басып турган. Эменин түбүн көрбөсөң чынынын түбүн, чын эле. Чынынын түбүндө да күкүрттүн күлү чыгып калды мондай. Ай. Көрдүңбү Жылдызбек, касиеттүү киши болдуң. Бүгүндөн баштап кечинде эл көрүп баштасаң болот. Көзүң ачылды сенин. Эме, ошол жерге жазылып эле. Эме, баштасаң эм киши карап. Киши карап киши көр. Менин колум эмес, Сумайенин колу деле көрүп калсаң болот да экен. Менин колум эмес. Индириюнун колу. Вуду. Эме, вуду. Көрдүңбү бул вудусун билип кетти Жылдызбек. А бул мененчи? Эмне көрсөтөсүз? Йо. This. Ah, this one. Yeah. Okay. Oh, beautiful. Абдан жакшы дейт. Жеңди түрүп шымаланып киришти. Жигиттин гүлү азыр көрөлчү эмне кылат болду экен. Окей. Азыр бизге жип менен кандай фокус көргөзөт? Бизде бүгүн конокто дагы бир эскертип кетели, Афроцирк делегациясын жетектеп келген. I show you something very very interesting, eh? Интересный нерсе көрсөтөм деп турат. Эмне түргөндөн эле байкайсың? Семи Литоро мырза, ал эми мына ушул цирк туюштуруп аткан Өмүрбек Молдахматов бар. I'm going to borrow your ring. I'm going to borrow your ring. А, ну Шакеңди бер деп сурайт. Шакекти эми бүгүн акчамды да Шакеңди да берерсиң. Жылдызбек касиеттүү киши болуп атасың сен, эч коркпо. Кечтен баштап эл көрүп баштасаң болот, көзүң ачылып атат. Жок, менин Шакегим бар. Жок, жок, жок. Бар э? Бул кутуштун Шакеги. Жок Шаке, бияка өтүп кетти. О, beautiful, э? Аябай сонун. I want you to stand up. Okay. Can you use your god? Костюмду чеч. Костюмду бийлейк, костюмду жарадам. Окей, Омар. Ха. You hold this. Окей. Окей. Кармам. Now. Мен бүгүн вешалкамын. I want you to tie of this. Окей. Байла болдум. Өлө чий байлап салчы чечилгис кылып. Бүрмөк байлап салбайсыңбы? Окей. Again. 3-4 кере, 3-4 Жылдызбек күрмөк байлап салсам. This? Чыкпайт, тартып көр. Кениялык коюм ушул. Окей. Аркы колунда, эки колун кишен деп атат Жылдызбек азыр аябай жип менен байлап. Андай болбойт экен, чие байлашың керек экен Жылдызбек. Чие байлайын, э? Менин колум эмес, Сумайенин колу деп байла. Again. Так, чечи бол. No problem. Окей. Мен аябай бек. Ыраазы болбойт ал. Канаттан ба өзү катып катып айтып алып алдым. Окей. Now I want to try something. Very good, yeah? This can't open. Байланып турат, о. Чыкпайт, байланып турат. Чие байланганбыз аябай. Жылдызбек кош айтыша бер. Костюм менен. I want you to hold here. Yes. Окей? Окей. Ready? Ready? Даптайрыбыз. Кеттик анда билсем. Азыр мен
Эми пиджагың тешилген кандайчы? Шакир. Не болуп кетет болду. Жип көп кетет болду кандай. Берип жиберген. Жип кетет го дейм я Жылдызбек. Тешип чыгат окшойт. Же эки болуп калат. Өттөм чыгабы деп атам. Коён качат, коён, коён чыгат азыр. Азыр болсо эмнени жип тешилген кетет окшойт Жылдызбек. Жипти чечип аткан ишири. Оп эле. Десе Шакек байланып калган ски. Шакек нар жака өтүп кеткендир ой. Байланып калган ски дагы. Колдон бияк өтүп кеттир. Бияк өтүп жипке байланып калыптыр. Жипке да өтүп кеттир. Тешилип калыптырбы биз жаң? Бүтүн. Гуд. Ой, а. Сонун, сонун. Көрдүң бе Жылдызбек чие байла канча жолу чие байладың эле ошонун ар жагына өтүп кетти. Ошонун ар жагына канча жолу өтүп кетти? Кантип өтүп кетти? Канип чай туруму десе. Тез жеринен тартышың керек экен. Чай туруму кет. Ишенбесең тартып чыгарып көр дейт, кыйын болсоң дейт, тартып чыгарайын десем чындыгында чыкпайт экен. Кесип салбайсың бе Жылдызбек? Ачып кеп мунасы деп. Эгерде биринчи эле жипти ачып туруп бекиткен болсоң анда мен бир мондай бир чечимди чыгарганда эле дароо мен бир түйүндү чыгарганда эле чыгыш керек болчу, туура. Бул деген мен байлаган төрт байламдын ар жак бетине өтүп кетиптир. Демек мунун да кандайдыр бир сыйкыр күчү бар. Жипти сыйкыр окшойт я Жылдызбек, алып койбойлубу алты жипти? Колу сыйкыр. Же сенин шакегиңби? Жок, мен шакегим сыйкыр эмес. Жөнөкөй эле күмүш. Кутуштан алгам деп коесуң. Берип койгулачы мен шакегим деп коем. Кудай сактай бир. Мен чыгара албай жатам. Эми эми мынакей чыгып келе жаткан учуру менин шакегимдин. Ал айлан айналды. Сонун сонун. Шакегимди кайра бергениңерге рахмат. Жооп келет экен деп ойлодум. Аман эсен бергениңерге рахмат. Абдан жакшы. Жылдызбек. Чоң атаңыздын таланты ташкындай берсин. Сиз дагы чоң атаңыздай болуп жүрө бериңиз деген өзүнүн ийгиликтүү ой, жүрөктөн чыккан өзгөчө ийгиликтерди каалап жаткан. Чечип койбойсуңбу? 07-18 деген сандар менен аяктаган. Бакышты байлаганын байладың. Кайра чечип койбойсуңбу? Кетсин. Жок, жок. Коркутпа Жылдызбек. Анда бизде убакыт аябай тар калды. Эркин микрофон. Бизде дагы бир фокус көрсөтүп берегенге жетишеби? Жетишип көрүңүз чыгат. 30 секунд алып бир фокус болсо көрсөтөт. Ага ушул жип аябай көрсөтүп калгандан жип менен көп номер бар. Мисалы үчүн айтып тамашалап калдыңар. Мисалы үчүн бул жип текшерип көрөсүңөрбү же? Текшерип көрдүк. Өлүшөн. Кийин гана катып көр. Келе, келе, келе. Бир жагы мен тартайын шаар деп бир жагын сен тарт мынакей. Текшердик. Текшердиңерби? Бул азыр ушу жүйүнүн ортосунан кесип салам. Жакшы, жакшы номер. Акчаңды тешип салган Жылдызбек. Жылдызбек, так ортосунан кессе ушуну. Эзгендер. Ортосунан кеч десем, бирөөсүн бирөөсү калып кесип салдың го? Тос берген жериңизден кестим. Ой, мен сен ортосунан кеч десем, өчүң жок беле менде? Жок, жок, жок. Жок. Атайын, ушу фокус болбой калсын деп кесип салдың окшойт. Кышык болсо кеши кесилсе болбой калат турбайбы фокус? Экөөнү кайра бириктирип түйдүк, ашыккан уштарын кесип атабыз, баарын кестик мынаса дептир. Ырас өтпөгөн кайчы экен. Бул кайчыда дагы бир өзгөчөлүк бар. Бунда дагы бир балекет бар. Бирөө айтканда тиги кайчыңарда эме жокпу дегендей, кайчыңарда эме жокпу дегендей болот. Кесип баратып чаптап кеткенби? И муну мындай алып кармайбыз. Үйлөп койсун. Мунасага. Мунасага тапанча. Мунасага тапанча. Азыр эле кесипедик беле. Бекем тартсам? Муна тартып эле атам. Ай бул кытайский жип кодуп. Бул кандай кытайский жип ко, бул жаңы эле кеспедим. Жылдызбек, сен жакшы кестиң беле. Сен ойлосоң ортосунан кесип салдың го. Болгондо дагы тура эмес болуп калсын деп кыйшыгынан кетсин. Бара бер, без пайда да. Баракелде. Сонун. Чоң рахмат. Сонун дейли. Эми бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетип калыптыр. Өмүрбек мырза, эркин микрофон, циркка угармандарды чакыра кетиңиз, элди чакыра кетиңиз. Баягы эмне дейм, биринчи очередь ушу силерди чакырып колдоо көрсөткөндөргө чоң рахмат Жылдызбек. Ошо Манас радиосундагы кызмат кылган жамаатка чоң ыраазычылык билгизем. Анан жаңы ошо биринчи жолу бизге афроцирк келип атат. Ошого биринчи экинчи декабрда уже акыркы заключительный представление, ушундан кийин
токтойбуз дегендей болуп келип көрүп кеттик эле. Аябай кызыктуу болуп атат. Аякта чоңдогон иллюзиялар болуп атат, акробаттар, аюуларыбыз бар, папугай, көбүшкөн, эчкилер, аттар дегендей животныйларыбыз көп, жаныбарларыбыз. Аябай жакшы цирк. Баарыңыздарды келип көңүл ачып кеттиңерди сурам. Цирк бул өзүнчө бул чоң дүйнө. Буга чоң мен жок, чоңоюп калдым, мен картайып калдым деген жок. Берге келесиңер, күлөсүңөр, ойнойсуңар, кетесиңер. Бул семейный праздник деп коет. Жакшы, салганга мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Your last speech, please. My last speech. Speech, yes. I'm so happy for being Kyrgyzstan. Thank you for all Kyrgyzstan citizens for welcoming us. Мен аябай бактылуумун, баардыгыңызга чоң рахмат дейм. To get shocked in the street when they see us. We just welcome them to the last 2 weeks of the Afro-Cirque. Afro-Cirque. Come and enjoy with us the culture of Kenya, culture of Africa, and we hope to bring more cultures and more show from Kenya. Kenya and Africa and madaniyatin görgüzü östeyt. Söz çok gelinizdir bizge de aytıp çatkan çağa. Thank you for Omar Bak. My papa, my brother, my mama, мен атам, мен апам, мен досум, мен бир тууган. For making this moment to be very special. Өзгөчө адам дейт, мен үчүн өзгөчө адам дейт. Thank you so much. Сизге да чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана Кыргызстандын жалпы калкына ыраазычылыгын белгилеп өттү урматтуу каармандарыбыз. Биз болсо жаңы күндө жыйынтыктай эле бул үчөө ушинтип кала берчү да. Биз кала беребиз ушундай каткан бойдон. Биз болсо уктурубузду жыйынтыктайбыз. Эртең буюрса атайын убактыңыздарды бөлүп келип ушундай бир кызыктуу маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык. Чоң рахмат. Афроцирктө жолугалы. Биз болсо эртең жолугабыз жаңы күндө. Аман болуңуздар. Радио Манас. Урматтуу угармандарыбыз, сиздер менен биргеликте сапарыбызды алга уланта беребиз. Эртеден бери биз сыйкырдын дүйнөсүндө чүңгүп жүргөн чагыбыз, азыркы учурда Борбор калабызда афроцирк болуп жаткан чаг экен. Жана так ушактан бизге өздөрүнүн оюн көргөзүп жаткан алыскы Кениядан келген биздин Эндрю деген жигит, азыр сиздерге Эндрю Семенио Литоро сиздерге азыр дагы бир фокусун көргөзгөнү жаткан чагы. Фейсбуктагы биздин баракчабыздан жана ютубтагы каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Биз Жылдызбек болсо биз бердик, эмне кылсаң ошол деп, азыр сиздер менен биргеликте сыйкырды көрөбүз. Thank you so much for this opportunity again. I love to be here in Kyrgyzstan in my second time. Мен экинчи жолу Кыргызстанга келдим, аябай жакты деп атат. And now we are going to try and do some magic tricks for my friend and other people in Kyrgyzstan. So welcome. I love the Kyrgyzstan because they have unique souvenirs. When I go somewhere, they always give me a souvenir. Мен Кыргызстандан сувенир алган болучумун дейт, аябай жакты мага дейт. Абдан сонун кыргыз калкын аябай жакшы көрөм. Биздин оюндарга келип көрүңүздөр, катышыңыздар деп жаткан чагы биздин коногубуздун. Бешик той. Улам эле биз ким Бешик тойду кармап тур Жылдызбек. Кыймылдатпа. Жылдызбек, эмне кылып атасың? Мындай сезимдериңди айтып турбайсыңбы, унчукпай туруп? Азыр картаны аралаштырып жаткан чагы, Кыргызстандын бешик тоюнан алган тетиги кутучанын сандыктын ичине азыр кандай сыйкыр коет болду экен, азыр жалпыбыздар сиздер менен биргеликте көрөбүз. Фейсбуктагы биздин расмий баракчабыздан көрсөңүздөр болот. Ага картаны көргөзбөй деп атат Жылдызбек, картаны андап жаткан чагы. Эки дама картаны өзүнчө бөлүп койду.
Сыйкыр деген сөздү үйрөтүп жаткан чагыбыз. Экинчи даманы алып көргөзүп атат. Кайсы дамалар экенин эстеп калдыңарбы? Карга дама менен чырым дамабы? Колумда эчтеке жок дейт, көчө эле сабындап жуугам дейт. Чайкап тур. Картаңды ал. Карга түшүп. Эки даманын ортосунда жок эле. Бирок эки даманы өзүнчө эле койгон, э? Кол чаап коюп турбайсыңарбы, уу деп. Okay. The cards, when was the cards, yeah? Before, that was like this. Картаны аралаштырып атабыз азыр. Okay. I want to do this. Кармап тур. Катар эми жылдызбек. Картаны алдым жана ыргыттым да. Эстеп калдым картаны. Кана бир жакка көргөз. Велосипед, велосипед. Жанагы жокер кайра бияка түшүп калды турганда. Төрт бүктөрү. Кичинекей кутучанын ичине түшүп калды, ал колунда болчу негизи. Бош болчу. Сонун, сонун. Туз дейт деген жакты. Жакшы кыргызча үйрөнүп аттыр. Эки дама. Картаны алып атабыз азыр. Үчүнчүсү. Төрт даманы колуна тертип берди. How do you call this hearts, respect, love and diamond? Can you give me stuff? How do you call it? Кыргызчасын аталышын айткылады дейт. Ача, ача, карга. Ача, карга. Чырым. Чырым. Момун. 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 Момун да ма. This, you say this? Анын бары колумда дейт. Момун. Чырым. Чырым да ма? Карга. Карга да ма? Карга. Ача. Ача. What is the time now? What is the time? Time? Ah, time. Саат 11:16. 11:16. Five seconds, yeah? 5 seconds. 3 даманы аралаштырып 4 даманы алып чыкты. 4 даманы.
Укмуш, укмуш. Башка дама жокпу да? Мен бардыгын чипчинди кылып атам дейт. Чоң рахмат. Ыраазычылыгыбызды билдирели. Жана Өмүрбек мырза, сиз да бир нерсе көргөзсөзбү? Next Өмүрбек. Туруп турем жанында фон болуп. Бул сандыктын ичинде жакшы оокаттар бар окшойт. Кыз керек. Чоолукту алдыңыз. Оо. Шаулин болуп кетти чөтө. Гүлзира жакшы бар. Бириктирип. Бекем кармап турат азыр эки таякты. Гүлзира эмне чыгат болду экен ортосунан? Жылан чыгат, жыл абайла. Оо, өтүп кетти арасынан. Сескен жоксуңбу? Ушул эки таяк керектүү окот экен. Аркан тартыш. Жакшылап текшер, бар бекен жокпу. Жана Жылдызбек жакшы кесиптир да. Нормалдуу эле тарт. Ондай кишилер чыгып такталбайсыңар да. Кудай сакта. Бул неге мындай деп? Ушинтип өткөрөм деп атыппы? Оо. Эки кулагыңдан ары бери жумурткалар чыгып. Кудай сакта. Тилин жумсалба жанагыдай. Гүлзира. Бекем, бекем. Жакшы. Фокустук номерлерди көрүп жаткан чагыбыз урматтуу угармандарыбыз, биздин фейсбуктагы
официалдуу баракчабызга караңыздар, көрүңүздөр, түз эфирден табышууну көрүнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертип айта кетели. Ал эми радио угармандарыбыз, азыркы учурда биз биздин студиябызда сыйкырчылар менен биргеликте кызыктуу эфир көрүп жаткан чагыбыз. Азыркы учурда сыйкырчы Өмүрбек Молдахматов жана ошондой эле алыскы Кениядан тартып келген Эндрю Симию Литеро биздин студияда конокто экендигин эскертип айта кетели. Мессага. Керемет. Номерде аябай өзүм жактырып жүрүп жазган номерим Өмүрбек Тукумбаев болсун жазган ыр менен ар дайым Кыргызстаным. Мен ар бир номерим өзүнчө шакмат менен ыраазычылыгыбызды билдирели. Бүгүнкү болсо Омардын аткаруусундагы башка кереметир менен жыйынтыктайт окшойбуз. Экөөнү сахнага чыгарып жүгүнтүп койсуңбу? Келиңиздер, жолго сахнага чыгып жүгүнтүп таазим кылып коюңуздар. Эки актер. Экөөңүздөрдү сүрөт эфирди жаап коюшу менен. Желегиңизди алып оң кылып коюшпу желегиңизди? Желекти оң кылып коюшпу? Чоң рахмат. Чоң рахмат.